кээде колума калем кармап калсам эле ар нерсени чийгилеп тартып бермей адатым бар да, бирок алардын эч нерсеси бири бирине окшошпойт да дегич. Андай нерселер менде деле бар. Кээде ойлонуп отуруп гүл тартса алам, жалбырактарды тартам, кээде ар кандай геометриялык фигураларды тартам. Бул эмнеден болду экен мунун баардыгы? Аны психологтон сурап көрүш керек го. Келе жана психологтон сурап көрөлү. Ушул сыяктуу отуруп эле тарта берген ар түрдүү сүрөттөр эмнени түшүндүрөт болду экен? Суроону Триумф инфо психологиялык окуу борборунун психологу Нурзада Маямировага берип көрдүк. Нурзада айымга бир нече сүрөттөрдү көргөзүп, аларды чечмелеп берүүсүн сурандык. Бул адамдын ойлонбой туруп колго алган ручка менен же болсо калем менен тартылган сүрөттөр бул ошол убакта адамдын жан дүйнөсүндө болгон адамды абалды билдирет. Жан дүйнөсүндө эмне кандай сезимдер болуп атканын билдирет. Ошондуктан сүрөт аркылуу билсе болот адам кандай настроениеси кандай, абалы кандай, кандай сезимдер ичинде жүрүп жатат, ошол абалды билсе болот да. Бул елкада, допустим, мунун тамыры жок, тамыр тарткан бул деген адамдын жөлөгү жок дегенди билдирет. Өзүнө өзүн ишенбестик деген билдирет. Анан бул кыжырданып өзүнүн ичиндеги көйгөйлөрдү бар деген эмнени билдирет? Могу тикенектери бул өзүнүн ичиндеги чечилбеген бир тарынычтар бар. Кое бирөө болгон тарынычтар бар. Балким жубайына, балким бирөөлөргө таарынган нерсе. Алманы тартып койуптур, алма деген бул көбүнчө баласы бар аял экен, ошол как раз өзүнүн жашоодо биринчи баласын коюп койгон, өзүн унутуп койгон, эң биринчи орунга баланы коюп турган нерсе экен да. То есть бул мөмөлө деген бул көбүнчө эле эми балдарды билдирет да. Анан бул аялга эми өзүнө көңүл буруш керек. Могу ичтеги нерселерди, таарынычтарды жок кылып, ичтеги гармонияны теңдеп, анан өзүнө көп көңүл буруш керек. Анан дагы бир сүрөттү көрсөтүштү, мына көз деп. Анан бул жерден баягы литератураларды издеп отуруп таптым, бирок мен да өзүмчө көздү тартчумун да бир убактардачы. Анан көбүнчө бул абдан жоопкерчиликтүү адамды деген билдирет экен. Анткени деген көз карайсыз да, карайсыз да, муну карап контролдоо, тигини карап контролдоо, бул адам өзүн өзү да контролдоп жүрөт. Жүргөн турганын дагы, басканын дагы, сүйлөгөнүн дагы, кийимин, ошо абдан чоң жоопкерчиликтүү. Бирок абдан чоң жоопкерчилик деле адамга кээде оорлотуп, кээде бир эс алганды да билбей калат адамчы. Ошондуктан өз убагында баарын жасаганды үйрөнүш керек да. Контролдоодо деле ичине басаңдатып адамга ишене билиш керек, терек чөйрөсүнө ишенип туруп, анан жашоого ишениш керек дагы, тынч жашаганды үйрөнүш керек. Ал ушул көлөмү дагы таасир береби? Көлөмү дагы ошо чоң тартылган көздөр ошо жоопкерчиликтүү. Эгерде кичинекей мындай жылжык көздөрдү тартып койгон болсо, бул жоопкерчиликти наоборот башка адамдарга жүктөгөн дегенди билдирет экен да. То есть бул жоопкерчиликтен качкан адам, а бул деген жоопкерчиликтүү адам. Бул жерде мына айтпадымбы, бактар тамыры жок болсо, бул өзүнө өзү ишенбестик, жүрөгү жок дегенди билдирет. Жалбырактуу бул жакшы, эгерде жалбырагы жок болсо, бул таптакыр эле эч кимге ишенбеген адам болуп калат. Эгерде бутактары сынган абалды тартканда, анда бул жашоосунда бир өтө катуу стресс болгон, ошону кое бере албагандык дегенди билдирет. Но бирок эгерде жалбырагы болсо жакшы. Бул багыт, жол, бул багыт негизи. Бул адамдын жашоодо койгон багыты бар. Бирок ушул жол алыстап кетип баратат, ушул бир аз көмөн санап турган адамды билдирет да. Анткенден ушул багытыма, эңсеген багытыма жетемби дегенди билдирет да. Ошондуктан бул адамга өзүнө өзү ишенип билип, көбүнчө ошол үстүндө иштеш керек да. Көбүнчө үй тартат эмеспизби? Үй деген абдан жакшы нерсе. Бул адамдын үй бүлө кургусу келген адамдын сүрөтү, өзүнчө жылуулукту каалаган, үй бүлөлүк жылуулукту каалаган адам сүрөтү. Анан ушул сүрөттө тартылган экен, эшик тартылыптыр, терезе, анан мор тартылыптыр. Мор да абдан жакшы, ушу жылуулукту каалаган адам. Эшиктин дарбазасы жок эч кандай тартылганы, бул эшиктин көрүнүп турушу бул адам деген меймандостук адам, ачык адам, үйгө келгиле деген кош келиңиздер деген адам сүйлөгөн сөзү. А бул жерде терезеде парда тартылыптыр. Парда деген бул эмне билдирет? Парда деген ушу ички жан дүйнөсүндө бир кандайдыр бир коркунуч сезимдери бар. Анан күндү жана айта кеттим, күн эгерде ушундай тоолук болуп тартылган болсо, анда деген бул адамдын дүйнөсү кең адамдар, эчтекеден көп мындай коркпогон, жайдары адамга ишенген адамдар турган сүрөттү. Кээ бир адамдар күндөрдү мындай бир бурчунан чыгарып коет. Бурчунан чыгарып койгон күндөр болот. Же болбосо тоонун тоо тартып туруп, анан тоонун дагы кылтыйтып чыгарып койгон күндөр болот да. Бул адамдар же болбосо адамдарга көп ишенбеген, анан өзүнө көп ишенбеген, анан өзүнүн дагы бир кандайдыр бир жагдайларын
кабыл албаган адам. Үйгө эле токтолойлу да. А эгер бул жерде фундамент эмне шифрда мындай сызыкчалар бар болсочу. Фундамент бул опорада. То есть бул жөлөк деген нерсе. Шифрлар деле бар го мындай жолдор жүрөт го, ири буйрук жашалып турса. Эми ал деле баягы үйүн сактоо деген мамилени билет да, мен коргонум дегенчи. Жүрөкчөлөр тартыптыр. Жүрөкчөлөрдү мен да тартам, жакшы көрөм бул деген абдан ыраазычылык болуп, бир жылуу сезимдер толуп турган убакта адамдар ушундай жүрөкчөлөрдү тартат. Бул жакшы нерсе. Жылдызчаны тарткан деген бул оптимист адамдардын тарткан сүрөтү. Бул деген көбүнчө адамдардын көңүл коргорунда жүргүсү келген адамдар. Өзүнө көңүл бурганды жакшы көргөн адамдарды. А бул жылдызды бир тегиз эмес, мындай ар кандай эле чийип-чийип койгончу, бул эч кандай таасир бербейби? Жок, анча деле таасир бербейт, эми жылдыз деген ошо көбүнчө жылдыздын өзүнүн айтылганда эле звезда. Я звезда, мен жылдызмын деген сөз да, мага көңүл бургула деген сөз эле. Кол тартуу жанагындай эле издөөнүн өзүнчөл, баягы менин жаныма болгон, мен иш эмес, бирок өзүн өзү изденген адам да. Жакшы сүрөт бул жакшы нерсе да. То есть ичиндеги сүйүүсү бар, махабатты тартуулаган, же болбосо бирөөгө ушунчалык ыраазычылык билдиргиси келген адам сүрөтү. Бирок бул адамдарга ушул жөн эле тартып койбостон, чындап келсе ошо жанындагы адамдарга сөз менен, же болбосо бир жакшы иштер менен билдиргенге аракет кылыш керек. Анан дагы бир сүрөттөр тартып коюп, көбүнчө өспүрүмдөр тартат. Мындай сүрөттөр тартат, анан кийин мындай стрелани тартып коет. Жүрөк жарылганда болуп калат. Жарылган жүрөктөр тартат да, бул деген адамдын ичиндеги аң сезими менен жан дүйнөсү эки ойдо болот да, эки бөлөк ойдо. То есть жан дүйнөсү сүйүүнү каалап эңсеп турат, сүйүүгө ишенет. А аң сезими сүйүү деген жок деген нерсени деп айтып атат да. Ой, каякта гана айтасың сүйүү деген жок деген. Ошон үчүн көбүнчө жаштар ушуну тартат. Ошо ишенбестик, көбүнчө өспүрүмдөр ушуну тартат. А сүйүү деген бул жөн эле сөз деп ишенбейт. А бирок ошол убакта жан дүйнөсү ошону каалап турат да. Көбүнчө дагы биз аялдар дагы гүл тарткан жашоорубуз да. Эми ар кандай гүлдөрдү тартып элебиз, допустим да. Эми бул гүл тартуу деген бул адамга жылуулук сезимдердин, назик сезимдердин сүйүүнүн жетпегенин деген билдирет экен. Көбүнчө биз сүрөт тартуу менен ички дүйнөбүзгө эмне жетишпей атат, ошол экини тартат экенбиз да. Ошону каалап тартат экенбиз, эмне жетишпесе ошону тартабыз. Эми ушул гүл деген бул сүйүүнүн жетишпегендиги. Анан эгерде вазага салып койгон болсо, буга мага жөлөк керек дегенди билдирет экен да. Жөлөк керек, опора, жашоодогу жөлөк керек деп издеген адамды сүрөт экен. Геометриялык фигуралар тарткан адамдар логик келет, анан жанагы чечкиндүү, анан уюштургуч адамдар тартат экен. Үч бурчтук же болбосо ромб тарткан сүрөттөрдө ошо булар бат чечим кабыл алганда, анан кийин адамдарды мындай уюштуруп, бирдемкени уюштурган жөндөн билүү бар адамдар тартат. Бирде агрессия болгондо буларды абдан эле кырлуу кылып, анан же болбосо абдан үстүнөн боеп тартканда кээде кыжырдануу дагы мындай билдирет да. Эгер тарттың, бирок дагы ушундай боймолоп тартат го, жиндери менен тарткан нерсени боеп тартканда бул ошо чыдамсыздык, же болбосо жинденип атам деген кыжырдануу деген маани ошол абалды билдирген нерсе да. Анан лабиринтти тартат дагы кээ бир адамдар. Кандай чиймелеп, ушу лабиринт тартып, ушундай бир лабиринттер тартып берет да. Изденүү. Бул адамдар жан дүйнөсүн теңдештиргиси келип, өзүнүн бир жашоодогу ордун издөө деген деп билдирет. Шахмат дагы шахмат деп коет, эми көбүнчө дагы шахмат тартабыз, ак кара өңдөр менен шахмат менен тартып, ак кара менен келтирип атпайбызбы? Бир кара болчу. Бул адамдын ичиндеги чечилбеген көйгөйлөр бар дегенди билдирет экен да. Көмүскөдө жаткан, ичиндеги чечилбей жаткан бул адам изденүүнүн үстүндө ошол көйгөйлөрдүн жолун таппай жатып кыйналбагын билдирет. Ушундай сүрөттөрдү тартканда кадимкидей бир адамга бир көйгөйлөрүңдү айтып жеңилдеп каласың го. Болуп адам анан жеңилдеп каласың айтып алдым депчи. Ошондой эле сүрөт тарткан ошого эле барабар да. Сүрөткө тартып салдың, ошо кыжырдан тартып коюп бул кетип калды. Буланын эч кандай жаман жок, наоборот ошо сүрөт тарткан жакшы да. Сүрөткө бул кагазга биздин колубуз менен аракет жасап атабыз да. Ошо менен биздин ичибиздеги абалды билдирип койдук. Анан как будто ошо бирөөгө айтып койгондой эле өзүңө жеңил сезип каласың да.
Тартылган бардык сүрөттөрдүн табышмактарынын жандырмагын алган соң, тартылган сүрөттөрдүн жан дүйнөдөгү акыбал менен байланыштуу экендигин билдик. Ошол эле учурда тартылган сүрөттөрдү оңдоо мүмкүн. Эгерде кейип отурган учурда көз жаш тартылса, бирок аны өчүрүп жылмайып чийип койсоңуз, маанайыңыздын көтөрүлүшүнө чоң өбөлгө түзөт. Бул ыкма илимде арт-терапия деп аталат. Демек, адамдын жан дүйнөсүн тынчсызданган учурда кагаз бетине ошол акыбалды түшүрөрү белгилүү болду. Психолог бизге бир нече кеңештерди берип өттү. Мисалы, эч кимге айта албаган сырларыңыз, санааңыз болсо, кагаз бетине жазып, кайра ал кагазды өрттөп же тытып салсаңыз, бир топ эле жеңилдеп каласыз. Эгер кыялданып жүргөн нерсеңизди кагаз бетине түшүрүп, сүрөтүн тартып жүрсөңүз, ал сөзсүз түрдө аткарыларына ишенсеңиз болот.